Азияны жарып аткан Роял Централ парктан 400 метр аралыкта центральный канализация, газ менен жылытуу системасы, кызыл кирпичтен салынган особняк сатууга чыкты, туугандар. Баасы 310 миң доллар деп атат. Жок. Дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Документтери таза, түз, ээлери менен байланышасыздар. Жаркыраган үй, жер үй үчүн эмне керектүү болсо, баардык шарттар түзүлгөн. Үйгө баруу үчүн, туугандар, Гагарина менен келе жатып эле Репинадан бурула турган болсоңуздар, бир 400-500 метр аралыкта, биринчи линияда, Репина 59 үй дарегинде жайгашкан. Жана ошондой эле бул жагынан ала турган болсок, күн чыгыш тарабы Манас, БГУ, Политех университеттерине деле жакын болуп калат. А жанында болсо, мына, туугандар, ГИКтин домдору дагы түшүп аткан жак. Репинада биринчи линияда жайгашкан, центральный канализация, газ менен жылытуу системасы. Бул особнякты көрүңүздөр, кой койгон 186 квадрат метр. Жаныңыздарда ГИКтин домдору, өйдө жагы Гагарина болуп калат, туугандар. Ошондой эле Роял Централ парктан 400 метр аралыкта, ушу Кыргызстанда, өтө бир Орто Азияда жарып аткан парктардын жанында жайгашкан. Сыртына ушундай автоунаа коюу үчүн кенен стоянка, ошондой эле сырты «Малыш» деген пескоблок менен, жаңы заман талабына ылайыктуу, ошондой эле пульт менен дарбаза, видеонаблюдение. Киргенден кийин коро ушундай чек-чеген навес, брусчатка, балатылар жана ошондой эле очоккана чек экен, туугандар. Бул жагынан шашлык, бул жагына койду дагы, уйду дагы, жылкыны да кенен бышырсаңыздар болот. Менен бийик забор тосулган жана ошондой эле мыйзамдуу чектер сакталган. Да толугу менен навес жана коро, жылытуу системасы сырттан, коопсуздук чаралары сакталган, электр жарыгы, газ, көмүр менен чек жет. Мына, туугандар, кире бериш теплый пол орун алган. Күзгү бул тарабынан. Оң тарапта турган болсок, бул жерде ажаткана, автомат машинка, кол жуучу орундар. Ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, бул жагында өзүңүздөр көрүңүздөр, жаркыраган ашкана, мебелдер дагы өзгөчө, эшиктер сапаттуу, туугандар. Ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, мына караңыздар, бул жагында өтө бир жаркыраган, конокту уялбай, тартынбай чакыра берип, конок тосуучу зал болуп калат. Анан ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, бул жеринде дагы бир бөлмө орун алган. Телевизор көрүп, мээни сергитип отурсаңыздар болот. Экинчи кабатты көрсөтөлү. Экинчи этажда өзүнчө бир керемет экен, достор. Оң тарапка өтө турган болсок, балдарыбыз үчүн детский бөлмө. Ошондой эле сол тарапты көздөй өтө турган болсок, мына бул жеринде, туугандар, ата энелер үчүн уктоочу бөлмө, өтө бир уютный. Ошондой эле оң тарапка өтө турган болсок, кыздарыбыз үчүн өзгөчө өңдө, бул жагында дагы бир уктоочу бөлмө. Экинчи кабатта дагы кондиционер орун алган, ысытуу өзүнчө. Бул жагында ажаткана жана ошондой эле санузел дагы бул жагында ваннасы менен кошо орун алган. Ошондой эле оң тарапка өтө турган болсок, төртүнчү уктоочу бөлмө орун алган, туугандар. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0507 17 01 94 номерлерине байланышып, Пишпектен, туугандар, особняк издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.